23 жаштагы Бекболсун Токтосун уулу бүгүн мыкты спортчу наамын алды. Бекболсун бул ийгиликке жетүү үчүн 1,5 жыл кол күрөш менен машыгып, тер төккөн. Эмгегинин бааланганына маңдай жарыла сүйүнгөн каарманыбыз шаар мэриясына ыраазычылыгын билдирди. Бул сыйлыкты алганыма кубанычтамын. Биринчиден чоң рахмат мэрияга, школама, бизди шоор ошол жака чоң рахмат ыраазычылыгын билдирем. Бул үчүн дүйнө чемпионаты болду быйыл. Октябрь айында. Ошондо 2-нчи орунду камсыздап, ушундай сыйлык берсин деп турам. Тынымсыз машыккандын арты менен келген бул сыйлык ага мотивация берерин кошумчалады. Калаа бийлиги жыл сайын спортчулардын жыл ичинде жасаган иштерин баалап, мыктыларына наам тапшырууну салтка айланкан. Бишкек шаарынын мэри Эмилбек Абдыкадыровдун айтымында жаштар арасында спортко кызыккандардын саны күн сайын көбөйүүдө. Мындан улам алардын машыгуусу үчүн шарт түзүп берүү маанилүү дейт. Өзүңүздөр угуп көрүп жүргөндөй кийинки бир канча вид спорттон уже биздин чемпиондор чыга баштады. Бул деген биздин кийинки келаткан жаштарга өтө чоң тарбиялык мааниси бар. Себеби биздин жаштарыбыз ушул спортко кызыгып, бул денеси таза болот, дух патриот болуп өсөт. Мына ушундай балдарды тарбиялап атат. Ошого биздин спортсмендердин салымы өтө чоң. Ошон үчүн биз спортсмендерге шартты түзүп беришибиз керек. Мындан сырткары спортчулардын сыйлоо аземинин форматын өзгөртүп, иш чараны жыл соңунда күтө тургандай деңгээлге жеткирүү пландалып жатканын белгиледи. Бишкек шаарындагы олимпиадалык резервте 11 мектеп жана шахмат боюнча 1 мектеп бар. Анда 9 миңге жакын спортчу билим алышат. Талап боюнча алар машыктыруучулары аркылуу республикалык чемпионаттан 1-3 чейинки орунду алган соң гана курама командага мүчө боло алышат. Быйылкы жылдын өзгөчөлүгү Бишкек шаарынын 22 жылын жыйынтып алганыбыз. Мурун биз олимпиадалык курама команда гана эң мыкты спортчу деп берчүбүз наамдарды. Быйыл болсо биз 15 жаштагы, 17 жаштагы, 20 жаштагы, 23 жаштагы спортчуларыбызга көңүл буруп атабыз. Ал эми андан өйдө олимпиадалык курама командага кирген спортчуларыбызга биз Бишкек шаарынын сыймыгы деген номинацияны ээгиледик да. Ошондой эле спорттун өнүгүшүнө салымын кошуп келген ардагерлер да унутта калган жок. Нурбек Кожобековго калаа бийлигинин тандоосу менен шаардын мыкты машыктыруучусу деген наам тапшырылды. Белбөө күрөшү боюнча Кожобеков даярдаган балдардын 11 спорттун чебери болсо, 9 эле аралык деңгээлдеги спорттун чебери болгон. Мыкты машыктыруу болуш үчүн албетте бул балдарды жакшы тарбиялап, жакшы ийгиликтерге жетишине жакшы жол көрсөтүп, андан кийин машыктырышы болуш керек. Албетте бул Бишкек шаарынын мэриясы өткөрүп жаткандыктан албетте бүгүн жакшы күн болуп атат. Майрам баарыбызды ошо эмгегибизди баалап. Атайын концерттик маанай менен коштолгон салтанаттын жүрүшүндө 2022 жылдын мыкты ардыгер спортчусу, мыкты дене тарбия мугалими, мыкты федерация, мыкты инструктор наамдары тапшырылып, мыкты билим берүү уюмуна спорттук шаймандарды алуу үчүн 20,000 сомдук сертификат тапшырылды. Акылай Маратова, Бекназар Арыкбаев, Нью ТВ.